Ассаламу алейкум, казакстандык бир туугандар, казак бауырлар, амансыңарбы? Кыргызстандан силерге салам. Сиздердеги болуп аткан ситуацияны көрүп, карап отурабыз, баардыгын билип атабыз. Азыр сиздерде аябай оор ситуация болуп атат. Жана Арман аганын айткан сөзүн, урматтуу кыргыз блогерлери, кыргыз СМИлери, чыгарып атасыңар кайра кайра. Аны чыгарыштан эч кандай майнап жок, анткени ал жөн гана кыргыз казактын мамилесин бузууга алып келет, кыргыз менен казактын достугуна көлөкө салат. Арман аганын сүйлөгөн сөздөрүн мен түшүндүм. Ситуация сложный, поэтому ал ачууга алдырып атат. Бул болот, бизде да болгон, боло берет. Буну туура жагына кабыл алалы. Кандай ситуация бизде бир эмес, үч жолу болсо, аларда биринчи жолу болуп атат. Ошондуктан туура түшүнгөнгө аракет кылалык жана ал видеону кайра кайра таратуудан алыс бололу, Арман аганы түшүнөлү. Арманчик, ты чё, блин, казахи, кыргызы, братья, блин, ты чё пиаришься, блин? Ты сам понимаешь, что ты говоришь вообще? Кыргызы там прикрываются казахами, мародерствуют. Ты чё, гонишь, что ли? Ты определись, мы братья или там кыргызы? Ты еще скажи, что кыргызы там этот весь митинг, бунт начали. Чё, гонишь? Семь раз думай, один раз говори, а? Не беси, пожалуйста.